министрлер кабинетинин төрагасы президенттин администрациясынын жетекчиси акылбек жапаровдун төрагалыгы астында президенттин администрациясынын коллегясы өттү анын жүрүшүндө мамлекеттик органдардын ишин баалоо методикасы сунушталды анын негизги принциби катары бирдиктүү жоопкерчилик саналат белгиленгендей мындан ары тигил же бул иш чараны аткарууга тартылган мамлекеттик органдар анын аткарылышы үчүн аткаруудагы пайыздык катышына көз карандысыз түрдө бирдей жоопкерчилик алат андан соң президенттик аппараттын коллегасында айыл чарба министрлигинин жана энергетика министрлигинин ишмердүүлүгү каралды коллеганын жүрүшүндө президенттин жарлыктарынын тапшырмаларынын ошондой эле министрлер кабинетинин тапшырмаларынын 2022 миң жылдын биринчи жарым жылдыгына карата иш чаралар планынын алкагында каралган иш чаралардын аткарылышы тууралуу маалымат берилди министрлер кабинетинин башчысы кошумчалагандай ар бир коллегиянын жыйынтыгы боюнча тийиштүү чаралар кабыл алынат жана өкмөт менен президенттин аппараттары бириктирилгенден кийин жазуу жүзүндөгү гана эмес ооз эки тапшырмалардын да аткарылышын көзөмөлдөөгө кошумча мүмкүнчүлүк пайда болгонун эске салды